30 апрелден 6 майга чейин Бишкек шаарынын аймагында 4579 жол эрежелерин бузуу фактылары аныкталды. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматы билдирди. Маалыматта айтылгандай, бузуулардын мас абалында унаа башкаруусу 32, унаанын алдыңкы жана каптал терезелерин караңгылатуу айдоо 9, айдоочулук күбөлүгү жок унаа башкаруу 45, коопсуз шаар долбоору боюнча төлөнбөгөн айып пулдары бар унаалар 34. Башка жол эрежелерин бузуулар 4459. Кайгыл кызматынан кошумчалашкандай, ар кандай эреже бузган 363 унаа айып куроо жайына токтотулду. Милициянын кайгыл кызматы жол эрежесин так сактоого чакырат.